Азат, атын. Азат, атын айткысы келбеди, бирок садака жарыя деген бизде түшүнүк бар исламда. Мына ушул жигит азыр эле мына ооруканага тамак алып келгенден сырткары, бул келинчегиңизби? Келинчеги экөө мына бизге ооруканага тез жардам унаасын алып берүү үчүн мына 50 000 сом, 50 000 сом жардам берди, туугандар. Мына кыргыздын ушундай март жигиттери бар. Кыргызстан эч качан, эч качан жок болбойт. Кем болбойт. Алла ыраазы болсун сизден. Дагынан бай. Сизди тарбиялаган атаңыздан Алла ыраазы болсун, энеңизден Алла ыраазы болсун. А, рахмат чоң сиздерге, бар болуңуздар. Балдар, чака менен, баардыгы менен тынч, эсен аман, жакшы күндөрдө. Эсен аман чыгып кеткенден кийин, кудай буюрса, бүт кызыл тактар. Мына бүгүнкү күндүн эме геройлору, бүгүнкү күндүн баатырлары мына ушуга окшогон адамдар да. Садака, кудайдын жолуна эсен аман чыгып кетсең, ошондойлорду, вот силерге окшогондорду айтып, а эменин алдында, Ооба. Акимдин алдында, кудай.